Береке байлык бийликти беттештирген ынтымак, бетме-бет каршылашканды беттештирген ынтымак деп жалпыңыздарга ынтымакты каалоо менен жуманын шаршемби күнүндө кайрадан сиздер менен Регион каналында таңкы регион өз ишин баштамакчы. 1 саат алкагында кесиптешим Жазгүл Кудайбердиева жана мен Адилет Амангулов болмокчумун. Жалпыңыздарга утман таң каалайбыз. Амансызбы кадырман телекөрүүчү, ар бир үйдө тынчтык, берекет, токчулук, молчулук болсун деген аруу тилегибиз менен кесиптешмекөз бүгүнкү көрсөтүүбүздү баштайбыз, арыбаңыздар. Ооба, жалпыңыздар, жалпы көрөрмандарды экранга жакыныраак чакыралы, себеби бул ар бир адамдын байлыгы, ден соолук деп айтылат. Кесиптеше, ден соолугубузга кам көрө билсек, жана ошондой эле туура жашоо образын түзсөк, жана ошондой эле жашоодо өзүбүздүн күнүмдүк жашообузда мыкты тамак аштар менен, азыктар менен биргеликте кандайдыр бир организмибизге керектүү витаминдерди жесек, кесиптеш, сөзсүз түрдө жашообузга өбөлгө болуп, ден соолугубузга кандайдыр бир кам көрмөкчүбүз деген тилек менен кесиптеш. Баягы айтайын дегеним, күнүмдүк жашообузда деле биз туура эмес тамактануунун артында же болбосо кандайдыр бир себептердин артында биз ден соолугубузга өзүбүз зыян келтирип алат экенбиз, Туура. Эмне үчүн биз бүгүн таң эрте ден соолук туурасында кеп козгоп атабыз? Анткени бүгүн мына ушул биздин телекөрүүчүлөрдүн ден соолугуна чогуу бергеликте түз эфирде кам көрөлү деп чечтик. Экранга жакыныраак отуруңуздар, буйруса бүгүнкү эфир сиздердин ден соолугуңуздарга пайдалуу болот. Анда бүгүнкү конокторду сиздер менен тааныштырып өтөйүн. Виеда эл аралык ассоциациясынын интернационалдык директору Данияр Каламбек уулу, ошондой эле мына ушул компаниянын аймактык директору, финансист Айгерим Каратаева бүгүн бизде конокто. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Жалпы көрөрмандарга салам айталы биринчи. Саламатсыздарбы, бардыңыздардын кутман таңыңыздар менен. Саламатсыңарбы? Дегенде ырахчылык билдиребиз атайын келип бергендиңиздер үчүн. Эми эң алгачкы эле сурообуз ушул Виеда деген компания жөнүндө маалымат алып алалы. Саламатсыздар дагы бир жолу. Это международная ассоциация. Кытайда 17 жылдан бери иштеп келип атат. Бүгүнкү күндө 47 мамлекетте иштеп атат. Бул жерде 5 направления продукция бар. Это техника оборудования, текстиль, продукция личной гигиены, косметика и направление здоровья. Кыргызстанга келгенде уже 3-чү жыл, уже сентябрда болот. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 5000ден ашык бизнес партнерлору бар, өзүнүн сервистик центрлери бар. То есть айтканда компания өтө мыкты деңгээлде өз ишин алып барып атат. Кыргызстанда кайсыл багыт боюнча көбүрөөк иштейсиздер же бардык эле багыт боюнчабы? Бардык багыт боюнча эле алып кетет. То есть айтканда бул жерде адамдар өздөрү келип эле контракт түзүп, продукцияны каралса, күнүмдүк турмушка керектелүүчү продукцияны өзүнө сатып алып отуруп эле иштеп кете берсе болот. Продукция деп калдык, эми айрым азыркы учурда баардыгыбыз эле базарга барсак деле же болбосо жеңил өнөр жайында боло кандайдыр бир товар же болбосо азык-түлүк сатып алсак, анын составын карайбыз, Мисалы үчүн ошол эле азыркы учурда сиздер айтып атасыздар, көптөгөн 5 багыт боюнча кызмат кылабыз деп, жана продукциялары боюнча сүйлөшсөк. Продукциялар боюнча айта турган болсок, бул жерде экологически чистый продукцияларды коюлган. Кытайда дагы именно направление здоровья боюнча биринчи место алат, канча деген сыйлыктарды алган. Бул жерде өзүнүн профессор Жан Демин деген киши, который кээ бир компанияларды карап көрсөк, разный производительдерден чогултуп туруп анан сатат го. Бул жерде андай эмес. То есть айтканда 17 жылдан бери бир эле производитель, ошол 2200 жакын продукция өндүрүлүп чыгарса, Фехерб деген завод, бардыгы бир кишилер өндүрүлүп чыгарылган продукциялар. Ден соолукка керектүү кандай продукциялар бар? Мисалы, баш оору, кол оору деп эсептеп берсеңиздер жакшы болгон атат. Бул боюнча суроо Айгерим айым. Саламатсыздарбы? Бизде негизи ден соолукка баары эле продукция 60тан ашык продукция полностью ден соолукка да. Мен өзүм болсо ушу стельки боюнча, алтын батек боюнча айтып кетейин дедим эле. Бул 2020-жылы мен өзүм ушу грыжа, негизи грыжа деген аябай көп оорут болуш керек. Мен болсо ошо төрөттөн кийин грыжа болуп калдым. Врачтар болсо вообще операцияда ачкан. Жарым жыл сайын мен болсо лечение алчумун буга чейин. Анан ушу стелькини азыр мен көрсөтөйүн дегем. Бул мына өзүм кийип жүрөм. Өзүм азыр карасаңыз, полностью ошо стельки боюнча түшүндүрүп беремин. Бул жаңы да. То есть айырмасы бар экенби? Ооба.
кийилгендин түсү бул башка диагностика кылат. Азыр ошо боюнча мен силерге ошо отзывымдагы полностью эмнеге ушу алтын батекти мен сунуштайт элем, айтып кетейин. Анткени азыр грыжа, протрузия, миома матки деген муун оорулары аябай көп болгондуктан результаттар да бизде сонун результаттар бар. Мен атайын ушундай слайд жасап келгем. Бизде болсо бул официальный компанияда полностью сертификаттар бар. Ана биздин офисте мындай аппарат бар, биз ошо ала келдик. Анион тестер бар. Мунун ичинде бизде анион бар. Если офиске келсе, биз полностью көрсөтүп беребиз да канча анион бар экенин. Бул селки ондайдар көрсөтөйүн да. Бул алтын батек. Алтын батекте кандай оорулардын точкалары бар экен, билесиз да? Орусча айтканда стопа — это второе сердце деп коет. Буякта полностью органдын бар, точкалары бар, и сиз басканда ошо лечение кылат. Анан диагностика кылат. Ошон биздики карасаңыз, меники болсо 2 жыл кийип жүрөмүн, кичине мындай кара болуп калды да. Көрсөткөндө айырмачылыгы меники болсо почка менен анан ошо жүрөгүмдөн кичине проблема бар, и современный ошо эмеси алмаштырды. Бирок если ак болуп да калышы мүмкүн, разный цветке, кимдики кандай оору болсо ошо диагностика кылып берет. Бул болсо оорулар кандай, вот допустим, кандай мындай көрүнөбү? X-образный, O-образныйларда түздөйт. Бизде кичинекей балдардагы вот X-образный көп да, ошолорду дагы эсе кийсе, сонун результатка чыгат да. Мисалы, бир эле эмени алып туруп, баласы дагы, апасы дагы. Жок, өзүнүн размерлери баштайт. Бияктан биздики размер менен, бияктан ошо биринчиден официальный мондай келет коробкадан. Биздики негизи рынокто поделка менен оригинал бар да. Ошо биздики официальный болгондон кийин полностью мондай QR код менен келет. Жер штрих код менен текшерип алса болот да. Негизи кесиптеш мындан бир 4-5 жыл мурда ушул аябай социалдык тармактарда алтын батек деп ошондо айтып кетейин мен. Анан ишенип, ишенбей, чындап эле ушул батекти койсоң эле ушул ооруларың жок болобу? Мисалы, белиңде ооруң белиңде болуп атса, анан сен аны бутуңа чаптап, бутуңа кийип алсаң, анан кантип эле белиңдеги грыжаны жок кылат. Анда ошол жөнүндө мен как раз айтып кетейин. Данияр айтып кетти, биздики прямойда завод менен келгенде, мен болсо бул негизи алтын батекти 15 000 сомго өзүм сатып алганмын. Анткени меники 3 грыжа, 2 протрузия и шейный бар да. Мага эксперимент кылып көрсөтүп бергенден мен 15 000ге сатып алгам. Тогда анда болсо посреднический болуп, баасы 15 000ден сатылган. Аябай бум болгон да. Отодо дистрибьютор. Да. И мен аны сразу алганмын. Анткени мен грыжада жарым жыл сайын лечение кылып жүрөм да. И 15 000 андай деле көп акча эмес да. Ким грыжа болгондон кийин операцияга жеткирбеш үчүн сразу алып кеткенмин. Бирок мен экинчи боюмда болгондон кийин именно противопоказание эмеге беременность болбойт. И ошол эле эже аябай бум болуп атканда сен кийбейсиң деп алып койгон. Чынара деген эже болчу. Ошо Чынара эжеден эме болсо потеряла, контакттар жок болуп, анан унутулуп калды. И биздин биякта ассоциация 2,5 жыл мурун келгенде ушуну көргөндөй эле мен сразу все бияка кирем, иштейм деп калдым. Анткени азыр уже 2,5 жыл болду больницага бара элекмин. А мага вообще операция кылып деген. Операция кылып алабыз дегенде бул грыжанычы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, экран астында жазылган номерлерге чалууга болбойт. Чалууңуздарды кабыл албайбыз, өчүрүп гана коюп алабыз. Эгерде бүгүнкү конокторго суроолоруңуздар болсо, сизде белиңиз ооруп жатса, грыжаңыз бар болсо, протрузия болсо, көзүңүз ооруса, муун ооруларыңыз болсо, арактай албай жатсаңыз, же болбосо ашыкча салмак болсо, деги эле ден соолугуңузда кандайдыр бир көйгөй болуп, анан дарыгерден дарыгерге барып тажаган болсоңуз, анда экран астында жазылган номерлерге сурооңузду калтырыңыз. Биз конокторго өз учурунда кезегинде сиздин сурооңузду берип, анан жооп алып берүүгө аракет жасайбыз. Бирок чалууларды кабыл ала албайбыз. Анан сүйлөп жөнөткөн үнүңүздү дагы кабыл ала албайбыз. Жазып гана билдирүү жибересиз. Чындап эле демек, бул батекти кийгенден кийин белдеги грыжа айыгат экен. Анан сиз анион бар деп атпайсызбы? Анион деген негизи эмне? Биринчи телекөрүүчүлөргө ошону жеткирели. Жалпак тил менен ден соолукка эмне пайдасы бар? Анион деген бул это активный кислород. Мисалы биз жамгырдан кийин тоонун башына чыкканда өзүбүздү өтө жакшы сезип баштайбыз го. Это есть анион.
Например, бир жакшы помещение, азыр биз отурган помещениянын ичинде аниона тестерлер бар. Аниона тестер менен эсептей турганбыз, биз 26 анион менен адам спокойно дем ала алат. А горыларга барганда ошол аниондун количествосу 400дөн 600ге чейин көтөрүлөт дагы. Адамдын, то есть айтат, достаточно анион болгондо адамда кровообращение улучшать этилет, сужение болуп кеткен кан тамырлар жайылат экен дагы, адамда организмде регенерация башталат. Ошон үчүн активный бул жерде анион бар деп атпайбы? Бул кандай кылбайт? Бул чудо продукция эмес. То есть эсептеп атканда анион адамдын 36 градуска денеге тийгенде бул анион выделять этип берип баштайт. Анион выделять этип берип баштаганда, мисалы, очкилерден жакшы результаттар бар деп атпайбы, например, 0 очкилерде анион. Ал эмненин негизинен глауком лечение алып атат, например, катарактан эмне үчүн лечение алып атат, кээ бир адамдардын гайморитинен, кээ бир адамдардын кулак ооруларынан жакшы болуп атат. Себеби достаточно анион организмге жетип турганда кровообращение улучшать этилет экен дагы, сужение болуп кеткен кан тамырлар жайылып, ошонун негизинде адамдарга ден соолук берилип атат. Азыр мисалы көп эле жерде, мисалы компанияларда болбосо кээ бир направление здоровья жерлерде анион бар деп айтат. Бирок бизде эч кайсы бир компанияга тиешеси жок, аниона тестер болот. Аниона тестер деп коет. Чындап эле аниону барбы жокпу текшерип. Текшерип берет, ал аппаратты койгондо уже сразу эле билет, анион 26 болсо, значит анион жок. Эгерде 300-400дөн жогору көрсөтүп турмуз, значит анион бар деген сөз. Бул анион деген сөздү горный воздух деп түшүнсөк болот. И полностью воспалениен дагы дарылайт да. Могул жакта көптөгөн биз витаминдерди, продукцияларды көрүп атабыз да, анан көрөрмандар дагы баягы эмнеге коюп коюшкан, ар биринин өзүнүн бир аткарган кызматы бар да, мына ушуларга дагы токтоло кетсек мүмкүн болсо. Могул жакта очкиден баштайлабыз. Көз айнек деп калдык, Көз айнектин кандай пайдасы бар, эмнелерден коргойт, ошону да көрөрмандарга айта кетсеңиздер. Да, бул детский 4 расцветкада бар: ак, кара, розовый и детский черный. Бул очки дагы демек, мисалы биз очки кийгенде көпчүлүк учурда жана компьютерден бөлүнгөн зыяндуу нурлардан көзүбүздү коргош үчүн тагып коюп атабыз го. Жөнөкөй эле азыркы учурда уюлдук телефонубуздан дагы ультра кызгылт нурлар чыгат да. Мисалы үчүн кечкисин светтерди, чырактарды өчүрүп коюп, анан биз телефон, уюлдук телефонду баскылап көрүп атпайбызбы? Мына ошол дагы бир көзүбүзгө зыян да. Мен даже сразу көрсөтө кетейин. Сиз айтып аткан ошо телефон эле, даже күндүн нуру, компьютер, биз отурабыз. Особенно кичинекей балдар азыр телефонсуз жок отура албайт. Ошон үчүн мына мону азыр мен кылсам, бул ультрафиолет. Муну күнгө чыксаңыз деле ушундай ожог болот да, биздин көзүбүз. Көрүнүп турат, фиолетовый болуп калды. Ак болчу башында. Эшикке чыксаңыз, бул полностью фиолетовый болот. Радиация болуп, ожог болот күндүн нурунан. Бул очки болсо, ушу биздин эмебиз. Азыр мындай көрсөтөм. Монтип жакын кылганда жакшылап көрүнөт да. Очки турган жер фиолетовый болгон жок. Түс өзгөр ак болуп эле турат. Монтип турсам деле өткөрбөйт. Бул ультрафиолетти өткөрбөйт. Соответственно, 100% биздин көзүбүздү сактайт. Телефондон, телевизордон, даже могу лампочкалардан биздин көзүбүздү сактайт. Көз өткөрбөйт, көрдүңүзбү? Бул именно ушу полоса болуп калды. Сиз бул камерага көрсөттүңүз, көрсөткөндө. Негизи көз айнек деп калдык. Эми бул көз айнекти кайсыл ооруларга, эмне үчүн, кантип колдонобуз? Маалымат бериңиздер. Хорошо. Бул негизи биз оптикага барганда минусту даже кылса болбойт дейт, өзүбүздүн барганда сразу көзүбүздү диагностика кылып, например, минус болсо же плюс болсо, ошого очкини жазап беришет го. Кийгенде эле сары жарык болуп калат. Бул болсо бияктан нулевой, то есть биякта бизде эки эле түрү бар, ак анан кара. Чоңдуку. Детский болсо розовый, анан черный болот да, карасы болот. Бул болсо лечебный, например, кээлерики жакшы эле көзү, жакшы көрсө, ал болсо жөн когда күнгө чыкканда же машина айдаган кечинде аябай соонда водительдерге соонун көз чарчабайт. Бирок если лечебный, азыр бизде именно 60тан өткөндөн кийин, 50дөн өткөндөн кийин ушундай мен азыр эми 35темин да билбейт экенмин да, ушундай глаукома, катаракта деген аябай көп оорушат экен.
ошого бизге сонун результаттар азыр чыгып атат. Апаларыбыз, аталарыбыз ушундай ушу глаукомадан сонун айыккан результаттар болуп атат. Бизде результаттар бар, минустар прям 100% өзүнүн көзүнө келгендер результаттар бар да. Аны кантип кийиш керек? Эртең менен турасыз, Данияр айтып кетпедиби, канча кийгенде температура менен канча жүрсөңүз, ошончо анион выделяется дейт да. И бул иштеп баштайт. И көзүңүздөгү полностью заболевание, там глазное давление бар, глаукома, катаракта, у кого-то минус, плюс бар, могу даже гайморит, аллергия деп жөндөп сүйлөшүп калдык. Ошонун баарын бул анион лечение кылат. Анчын болсо муну прям эртең менен кийип, көзүңүздө и кечине жатарда чечиш керек. Кейлер даже биз ушу очки менен укташат. Жатканда дагы кийип жаткандар бар. Ошондо сонун эффект болот. Даже буквально бир жума, бир айдан кийин эле сонун эффекттерге чыгат да. Үзбөй такса. А кейлер көздөр жакшы болсо только защита үчүн эле күнгө чыкканда, ноу кийип чыкканда мындай көз жаш болор касырында жайында көздөн, күндөн. Ошону кийгенде прям сонун результат. Эми аз кесиптеш азыркы учурда чынын айтканда уюлдук телефондор аркылуу биз көзүбүздүн көрүүсүн начарлатып атпайбызбы? Анан көрөрмандарга да кызык болуп атса керек. Эми бул көз айнектин баасы канча? Эфирден да кайта кетпейсиздерби? Өтө кымбат эмеспи? Бардык биздин чөнтөбүзгө туура келеби деген да көрөрмандар болушу мүмкүн да. Себеби азыркы учурда көздөн жабыркаган адамдар кичинебизден баштап эле 70-80 жашка чейинки улуу муундагы ушундай бир очкиге же болбосо көз айнекке муктаж болуп турган учурубуз. Мунун баасы аябай эле доступный, 4950 сом официально. То есть бизде Кыргызстанда 4950 сом турат. Россияда чуть башка курс менен зависит да. Демек бул көз айнекти кесиптеш жөн эле тагынып койбостон ушу көзүбүздөгү көйгөйлөр чечилет экен да. Ооба. Негизи коркуп, кооптонушубуз мүмкүн да. Ушунчалык көп ооруга жардам бере алат экен, анан баасы да кымбат болсо керек, асмандын башы болсо керек деп коркуп жаткан телекөрүүчүлөр болгон болсо, баасы болгон 4990 сом экен, анан 4950 сом. 4950 сом экен. Көзүңүздөгү бардык ооруга, эгерде мурдуңуз бүтө берсе, мурдуңуз кээ бирлердики аллергия болуп жазында, баягы мезгилдик аллергия болот го, мурд агып, чүчкүрүп, быкшырып, көзүнөн жаш агат, же болбосо мына ушундай аллергия болуп аткандарга жакшы жардам берет экен, көздөгү бардык ооруларды кетирет экен. Анан мурундагы эмелерди дагы дедиңиз, гайморитти кетирет экен. Полностью ушу кандай воспаление болсо ошону биздин анионду выделять этет да, ошо жардам берет. Анан баш ооруга жардам бербейби? Баш ооруга жардам берет. Ошон үчүн мурун ошо биз айтпайм, бизде телеграм канал бар, ошол жакта чын отзывдар бар да, адамдар өзү сүйлөгөн, өзү отзыв результат алгандар. Бир апа айтат, цитрамон менен такыр уже 20 жылдан бери ичип жүрчү экен. Азыр болсо 3 айдан бери постоянно кийген үчүн азыр ошо дарыны чыдап биздин анионовый очки менен сонун результатка жеткендер бар. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздин дагы башыңыз дайыма ооруса, мигрен деп коебуз го биз, шакый деп коебуз. Баш ооруганда бул жака келип калат го, баардык оорчулук эки мурдуңдун, эки кашыңдын ортосуна келгендей болуп, же болбосо бул жактарыңыз ооруйт, лукулдатат, иши кылса, анан кийин цитрамонсуз жашай албай жатсаңыз, анда болгону ушул очкини тагып алсаңыз эле сиздин башыңыздын оорусун жоготот экен. Анан давленияны дагы нормалдаштырып бербейби? Анткени башка кан басымы? Кан басымды дагы нормага салып береби? Анткени жаш өтүп калгандардыкы бир күн өйдө көтөрүлөт, бир күн түшүп кетет, баягы ойнок болуп калат го. Жардам берет. Ошо аябай көп экен, глазное давление дегенде бар экен да, ошону дагы сонун результатка жеткирет. Калыпка келтирет экен, мына көз айнек жөн боюнча кесипте сүйлөштүк. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сурооңуз бар болсо, же болбосо каалоо тилегиңиз бар болсо, чалбаңыздар. Биз чалууларды кабыл ала албайбыз. Азыр чалган сайын мен сиздерди өчүрүп коюп атам, анан сиздер чалсам албай жатат деп сүйлөнүп наразы болобуздар. Экран астындагы номерге болгону WhatsAppка билдирүү калтырасыздар. Экранда дагы WhatsApp'тын сүрөтүн атайын коюп койдук. Сиздерди жазсын. Жазуу гана болот, чалууларды кабыл албайбыз. Көрөрмандар, эгерде кызыккан суроолоруңуздар болсо, экран астындагы WhatsApp номерибизге калтырсаңыздар, биз келген меймандарыбызга сиздердин суроолорду жеткирүүгө даярбыз. 547 абоненти жазыптыр. Көзүмдө катарактан операция кыл деген, эми бул очкини алсам жардам береби дейт. Кээрлер бизде мынтип айтат да, гарантия барбы деп сурашат, Эми мен даже ошо грыжага айтканда деле, операция кылганда гарантия барбы деп сурагамда врачтан. Ал айткан гарантия андай жок.
Биздер операцияга кирип атканда мен ошо шейныйда шейный грыжа болгондо именно спинной мозг менен взаимосвязан экен да, инвалид болуп калса деле болот экен да. То есть гарантия деген андай болбойт, анткени адамдын өзүнүн иммунитетинен зависит этет, кандай кийет, но бизде ошондой сонун результаттар бар, соответственно биз айта алабыз жардам берет деп. Бирок именно даже минус болгондо кээрлерге 1 айда результат алгандар бар, кээрлер 1 жылда алгандар бар, кээрлер 2 жылда алгандар бар да. 3 айга чейин да. 3 айдан кийин алгандар бар. У всех организм разный. Еще возрасттан. Если 70 жашта болот, 35 жашта болот. Азыр катаракта боюнча да бир нерсени айтып берейин. Мисалы адамдардыкы катаракт деген эт өсүп кетет да, көздүн эмесине, чели кабына. Бизде ошондой отзывдар болду, то есть результаттар. Но жаш аккан менен эле кошо чырпыктанып отуруп көзүнүн өсүп кеткен өттөр, мына карегине чейин жетип калган эттерди 3 айдын ичине чейин уже бөлүнүп жаш менен эле агып түшүп кеткен случайлар көп болду. То есть значит бул продукция результат берет экен. Анан кан басымы өйдө төмөн жүргөн возрасттагы адамдар боюнча айта турган болсок, буну таккандан кийин анион достаточно кылгандан кан разжижается. Кан суюлганда кээ бир адамдарда проблема болушу мүмкүн. Головокружение болушу мүмкүн таккан күндөчү. Кээ бир адамдарда рвотный рефлекс болуп кетиши мүмкүн. Ошол учурларда бул жаман, наоборот, менин көзүмдүн давлениям көтөрүлдү дебестен 2 саат тагып, жарым саат эс алдырып, 2 саат тагып, жарым саат эс алдырып, то есть организм секин ушул нерсени өндүрүш. Башында ордуну козгош мүмкүн. Да, обострение берет. Ошол учурда эч качан коркуштун кереги жок. Биз коркуп баштайбыз. Бул дарыны алсам тескерисинче оорутту, ооруну күчөттү деп коркуп баштайбыз го. Эми анан сразу результат дегенде бул эми 60-тага чейин канча жылдан бери ушундай мен көрсөткөндө ожог болуп келди, анан сразу результат, конечно, болбойт, ал үчүн убакыт керек. Бирок 1-2 жумадан кийин уже мындай байкалып баштайт да. Бизде жаңы айтып өтпөдүңүздөр, жаш өзгөчөлүккө, организмдин кабыл алуусуна жараша болушу мүмкүн деп. Анан кесиптеш баягы сулуулук дүйнөнү сактайт деп коебуз го. Анан бул жакта мындай өзгөчө дагы айымдар үчүн бир косметика каражат керек. Эми азыркы учурда жаш оталабыз ушул болуп калбады. Бирөөгө сулуу көрүнүү, жакшы көрүнүү, өзүбүздү жакшы алып жүрүү деп. Анан ушул эми косметика индустриясын айтсак, кетейин. Бизде дагы мындан тышкары сонун маскалар бар, аны ала келбептирбиз. То есть продукция аябай көп да, эми самый мындай көрсөткөндү айта алам да, бул болсо спрей болсо омолаживающий с лифтинг эффектом деп айтылат да. Негизи айым затта көп го, тониктан 5-6 таптуу, бул болсо 5 в 1 да. Муну даже йод менен ала келбептирбиз, ошону бар да, ошонун баары бизде бар көрсөтсөк, ал йодту дагы именно антиоксидант кылып туруп, полностью йод суусу апапак болуп калат. Жанагы пигментация деп коет го, айымдарда ошо аябай такты кетирет. Да, такты кетирет. Муну болсо просто мындай кылып себилет. Жаныңызда паста макияждын үстүнө кылсаңыз, көрүңүзбү, жылтырап калат. Сизге сеп коелу. Өзүнө кесиптешибиз азыр эфирден сулуу болгон тат. Эртең менен просто обычный умывашка менен бетти тазалайбыз, макияжды кетиребиз. Мындай ошондой лифтик бул болсо результаттар жок экен. Алергиктерге жакшы экен. Аябай жакшы. Мен косметика сатып аларда аябай кооптонуп коркуп калам. Анан жытын ачып жыттай албайсың да, коробкада болот. Анан кээде алып келгенде баягы катуу жыт болсо мен чөчкүрүп ыкшырып калам. Анан кээ бир учурда мен алып келген косметикалык каражаттар колдонулбай эле кайра таштандыга кетет да, анткени жытын мен көтөрө албайм. Жыты жок экен кесиптешим. Анан жактыбы сизге? Ооба. Биз көпчүлүк сизге белекке калган. Көпчүлүк учурда ар бир айым бетим таза болсо экен, тунук болсо экен, мырзаларга жаксам экен деп, бетимде так жок болсо экен деп көп кабатыр болобуз. Анан көпчүлүк учурда айымдар төрөттөн кийин бетине так түшөт, мурдуларына, беттерине так түшүп, анан ар түрдүү каражаттарды колдонуп, кээ бир учурда тескерисинче тактарың көбөйүп кеткен учур болот. Эгерде төрөттөн калган так болсо, же болбосо бетиңиздеги буручтарды азайтам десеңиз, же кээ бир учурда биз айымдар ушу бетиме жара чыкпаса экен дейбиз да. Сиздердеги продукциялар ошол мына ушул беттеги көйгөйлөрдүн баарына
каршы келген Ооба. продукциялар бар деген да, Бул аябай удобно, анткени ошо 5 этаптууну бир кылып койгондо самое главное умывашка эле болуш керек. Умывашка менен бүт макияжды сыймайт экенсиз, кечинде эле себесиз. Кайра эртең менен эле ошо умывашка менен эле анан кайра сыйып коесуз. Негизи- Тонер жанагындай 5 этаптын баарын Косметологдор айтып берет, бетке туура кам көрүүдө 5 этап болуш керек. Бетти жууйсуң, тоник коесуң, сыворотка, бетке крем, көздүн айланасына крем коюшуң керек деп айтат. Бул каражатты алсак, Ошонун баары биригип туруп эле бир эле каражат. бетибизди жууп келип эле чачып коет экенбиз болот экен. Еще бунда SPF 50 бар. Бул даже айымдарга эмес, мырзаларга да очень удобно. Анткени 30тан кийин, 35тен кийин бырыш башталат, Анан бул лифтинг болгондо эми любой мырза деле сулуу болсу келет да. Ошон үчүн бизде эркектер аябай көп алат муну. Анткени салып алат и сеип жүрө беришет. Жакшы экен. Анан негизи биз көпчүлүк учурда мынтип айтып калабыз го, беттеги бырыштарды кетирүү үчүн коллаген ичиш керек дейт. Анан кээ бирки дарыгерлер же кээ бирки эксперттер айтат, жок, коллагенди ичсең эле бетиңдеги бырыштар кетип калбайт дейт. Кээ биркилер айтат, бырышты эле кетирбей бетиңди таза тунук кылат дейт. Бир гана чачып кое бербей, ичиңден тазаласаң дагы жакшы дейт. Анан менин көпчүлүк учурда баарыбыз эле ошо коллагенди бырыштарга каршы, беттеги бир проблемаларды чечет деп түшүнөбүз. Чындап эле ошентип иштейби, иштебейби деген? Иштейт. Биринчи очередь адамдарга коллаген деген эмне кызмат кылат? Коллаген кайылдакта болот? Ошол боюнча айтып берейин. Карап көрсөңүздөр, мисалы 25 жашка чейинки өспүрүм адамдардын беттери таза болот, беттери тунук болот, тырыш жок болот, чачтарында ак чач болбойт. Чачтарын карасаң мында шалковистый болуп турат, себеби организм 100%ке чейин коллаген вырабатывать этип баштайт. 25 жаштан баштап, уже 25тен кийин 100% вырабатывать этип аткан коллаген уже 30%, 20% болуп баштайт дагы, беттер уже тырыш түшө баштайт, чачтарга ак түшө баштайт экен. Бул коллагенди ичкенден кийин коллаген дагы өзү 3 түрлүү болот. Жидкий виде болот, порошок түрүндө болот, анан гелеобразный түрүндө болот. Когда біз, мисалы, жидкий түрде ичкенде, это организмге 98% усваиваемыз. То есть, это отканда сиңимдүүлүгү 98% болот дагы. Буну ичип баштагандан кийин бир кошумча эликсир болбойт. Бул организмге ошол коллагенди 100% вырабатывать эткенге жакшы жардам берет дагы. Анан бетке, чачка, деги айтып атканда тырмактарга коллаген өтө сонун жардам берет. Бизде бул жерде кофе с коллагеном бар, с кардицепсом. То есть, айтып атканда бул кофе ичип атканда көбүнө эле мындай болот, мына коробканын ичинде канча түрлүү. Өтө сонун коллаген. Кофе сүйүүчүлөргө обычно коллагенди эми деп айтышат да, кофе менен ичкенге болбойт, потому что наташак голодный желудок. Бизде мисалы жумуш болуп эртең менен турганда эле кофенин ордуна эле мисалы чайып туруп ичип алабыз, сонун жардам берет. И күнүнө мисалы 5-6 пакетке чейин иче берсе болот. Мына ушундай атайын пакеттелген, таңгакталган экен. Анан кофе экен, коллагени менен. Кесиптеш биз эфирден уйкубуз келип атпайбы? Азыр бир ооз тийип көрөлү, ичип, Баарын бир салыш керекпи же бөлүп? Бир пар салып койсоңуз. Демек, бир гана беттеги сулуулукка кам көрбөй эле бул коллагенди ичкенде биздин эгерде тырмагыбыз сынып жатса, чачыбыз түшүп жатса, айымдарда бул көйгөй көп да. Ооба. Кармаганыңда эле чач түшүп калат, же баш жуугандан кийин капкара болуп калат го. Энергиялар айтат го, мисалы, основной аял кишилер после родов организм полностью витаминдерди берет. Обычно ошо чач түшүүлөр после родов башталат да, значит организмдеги бүт коллаген смывать этилип, уже балага берилет дейт. Ошон үчүн, например, основной аялдар 80%ке чейин коллагенди өз убагында толуктоп туруу өтө керек нерсе да. Жыргап кеттим окшойт. Уктап калбайсыз. Жок, мен өзү кофе мамын, кофени аябай жакшы көрөм. Анан жана магазиндерде 3 в 1 деген кофе бар го, мисалы аны ичсең дагы бир башкача. Жеңил экен, ачуу эмес экен. Анан жутканда дагы кээ бир кофелерди ичсең, мен кара кофе мисалы иче албайм, ачуу болуп кетет да, карараак болсо. Өтө ширин дагы эмес экен, таттуу эмес экен, даам сонун экен. Демек, бул кофе жөн эле бир уйкуну ачып койбостон биздин организмибизге дагы кандайдыр бир оң таасирин тийгизүүчү, бизге энергия берүүчү, мына өкүлдөрүбүз айтып өттү, бир күндө 5-6 жолу деле иче берсеңиздер эч кандай, мисалы, бир-эки кофе ичсек деле айрымдардын жүрөгү лакылдап кетип, ушундай бир ситуацияларга кабылган, кырдаалдарга кабылган биздин адамдарыбыз жок эмес. Анан азыркы учурда мына айтып атышат, 5-6дан таңгак иче берсеңиздер деле эч кандай зыяны жок. Негизи терапевттер
дарыгерлер айтат да, кофе көп ичпегиле, ден соолукка зыян. Жүрөгүңөр ооруйт да. Анан дагы косметологдор айтат, кофени канчалык көп ичсең, бетиңе ошончолук жара көп чыгат. Кофени көп ичпей деп айтат. Бул кофе пайдалуу кофе экен. Эгерде сиз дагы кофени жакшы көрсөңүз, эртең менен кофесиз жумуш баштай албасаңыз, кофе ичпесеңиз башыңыз ооруп калса, мисалы көп адамдарда бар, кофе ичпесе баш ооруйт да. Кофемандарда да? Кофе ичпесеңиз башыңыз ооруса, же болбосо кечинде кээ бир учурда менде болот, кофе ичпесем уктай албай калам да, тескерисинче кофе ичкенде адамдардын уйкусу ачылса, мен тескерисинде Уйкуңуз келеби? кечинде кофе ичпейинче кээ бир учурда башым ооруганда, мисалы кофе ичсем башым жазылат да. Эгерде сизде дагы ушундай көйгөй болсо, анда сиз пайдалуу кофе ичишиңиз керек экен. Бир коробканын ичинде канча даана кофе болот? 40 штук. 40 штук пакет. 40 штукту мен 2 күндө эле ичип салмакмын. 40 даана экен. Эгерде эртең менен кечинде ичсеңиз 20 күнгө жетет экен. Же болбосо жалаң эле эртең менен эле пайдалуу кофе ичип койм десеңиз, анда 40 күнгө сиз ден соолугуңузду чыңдайт экенсиз. Мына ушул кофе менен тырмактарыңызды оңдойт экенсиңиз, чачыңыз түшпөйт экен, сонун экен. Биз болсо азыр урматтуу телекөрүүчүлөр жарнамалык тунук беребиз, анан кайра сиздер менен ушул жерден жолугушабыз. Дагы бир жолу кутман таң калайбыз. Биз болсо экинчи эфирибизди саатын баштамакчыбыз. Анан кесиптеш азыр болсо мына өзгөчө кофе менен жарнамалык тыныгы өткөнбүз. Анан азыр деле кофе ичкибиз келип, эмнегедир ушунчалык бир энергиялуу болуп, дагы эфирибизди кызыталы деп аткан чагыбыз. Ооба, кесиптешим экөөбүз жөн эле кофе эмес, пайдалуу кофе ичип жатабыз. Анан даамы дагы аябай жакшы экен. Эң башкысы коллаген кошулган. Тырмактарга, чачка, анан бетиңиздеги ар кандай көйгөйлөрдү чечет экен, анан бетиңиз таза тунук болот экен. Эң башкысы ошол айымдарга чач түшкөнгө жакшы жардам берет экен. Анан кесиптешим байкадыңыз болуш керек, мен эфирде көз айнектен отуруп калдым. Көз айнектен отуруп калды. Бул жаңы эле биз айтып аткан Идея компаниясынын өзгөчө көз айнектери экен. Бул төмөндө эфирде айтып өттүк. Кесиптешим менен биргеликте көзүңүздөгү көйгөйлөрдүн баардыгын чечип, мына ультра кызгылт нурларынан сактайт экен. Ошондуктан мына ушул көз айнекти тагынсаңыздар, көзүңүздөгү көйгөйлөр 100% чечилет деген ишеничибиз бар. Ооба, катаракта болобу, астигматика болобу көзүңүздө, же болбосо көзүңүздө алысты көрбөйт же жакынды көрбөйт, плюс же минус деп берет дарыгерлер. Мына ушундай көйгөй бар болсо, мурдуңуз бүтсө, аллергияңыз бар болсо, башыңыз такай ооруса, анан дагы кан басымыңыз жогору же ылдый болуп атса, мына ушул көз айнекти таксаңыз жардам берет экен. Мен дагы азыр эфирде мына ушундай Vieda компаниясынын ооруларды токтото турган, ооруларды жогото турган көз айнегин тагынып алдым. Биз болсо көрсөтүүбүздү андан ары карай улантабыз. Бүгүн биз сиздер менен чогуу биргеликте Vieda эл аралык ассоциациясынын продукциялары жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Тагыраак айтканда, экологиялык продукциялар менен ден соолугубузду кантип калыбына келтирип, кантип кайсыл бир оорулардан арылабыз. Мына ушул суроолордун айланасында сөз кылып жатабыз. Бүгүн бизде конокто Vieda эл аралык ассоциациясынын аймактык директору, финансист Айгерим Каратаева, ошондой эле мына ушул компаниянын директору Айназик Нуржанова бүгүн бизде конокто. Айназик айым, кутман. Саламатсыздарбы? Кош келиптирсиз. Рахмат. Айназик айымга суроо бергим келип атат. Бул компанияга кандай келип калдыңыз эле? Алгач ким аркылуу сунуштады эле? Кандай иштеп жатасыз? Кандай кызыктарга дуушар болдуңуз? Өзүңүз мындай азыркы учурда бир кандайдыр бир компанияларга ишенип ишенбей киребиз, чындыгында барыбыз. Анан кирип, эжекем айткандай, кандайдыр бир ден соолуктан шыпа тапкандан кийин анан ошол компанияга чын жүрөктөн иштеп, башкаларга дагы ден соолук тартуулайм деп. Саламатсыздарбы? Баарыңыздарга кутман таң. Как раз мен бул компанияга өзүм ден соолугум аркылуу келип калгам. Очки жөнүндө, кечке ушул очки жөнүндө сөз болуп атат окшойт. Мен өзүм очкиден результат алгам. Негизи ойлочумун, что адамдар бессонница болуп только 50 лет плюс ооруйт болуш керек депчи. Жаш эле туруп өзүм ушул бессонницага кабылдым. Аябай сильный головной боль, башым ооруп, аябай мындай лукулдап ооручу да. Анан ошондон бессонница болуп, эртең мененки саат 6-7ге чейин уктай албай жүргөндө мамам айтып калды, что казактардыкынан көрүп калдым, ушундай очкиден результат алыптыр, ушул очкини тагын деп. Бирок очкини сразу эле тагынып кетиш мага оңой болгон жок. Очкарик деп айтабы же жарашпай калабы депчи.
Биздин компаниянын оправасы прям баарына жарашат, эркектерге, аялдарга. У нас только бир черный и белый эле түрү бар да, вот как у меня и как у вас. Ошол очкини тагынып эле аябай сонун результат алдым. Азыр Кудайга шүгүр аябай жакшы уктап калдым, башым оорубай калды. Ушинтип компанияга келип калдым. Демек сиз көзүңүздүн көйгөйүнүн аркасында ушул компанияга келип, көзүңүздөн кандайдыр бир жыйынтык алуу менен ушул компанияда калып эмгектенип жатасыз. Ооба, туура. Жакшы экен. Негизи Айгерим айым айткандай, көпчүлүк учурда биз ойлойбуз да, уйкусуздук бул 50 жаштан өткөндө гана уктай албай, түнү менен аарыбасып, анан таң атканда уктайт депчи. Анткени бул нерсени биз апаларыбыздан, чоң апаларыбыздан, чоң аталарыбыздан, тайта-тайнелерибизден көрөбүз да. Анан жаш туруп эле уйкусуздукка кабылган экенсиз да. Анан мына ушул көйгөйдөн очки аркылуу, көз айнек аркылуу жакшы болуп турсуз. Канча убакыт тагындыңыз? Мен ушинтип уйкум качып уктай албай аткан 2024-жылдын сентябрынан башталды. Биринчи ушул көзүмдүн айланасы ооруп баштады да. Потом врачтарга барып баштадым. Мен өзүм 10 жылдан бери Россияда жашайм. Атам өзү негизи бул очкиден атам результат алган. Как раз катаракта жөнүндө суроо болду го. Кантип лечение алсак болот деп. Атам бул очкини катарактасы болуп операция кылдырган бул жактан. Бир көзүн операция кылдырып, потом Россияга барып, ушул 2023 сентябрда операция кылдырып, 2024 дагы обследованияга барганда Россияда Эксимер деген аябай чоң глазной компания, клиника бар. И ошол жака барганда врачтар аябай таң калыптыр, что катарактадан 100% результат болуптур депчи после операции. Анан аябай жакшы көзүңүздү сактаптыр, кандай кылып сактадыңыз деп атаман сураганда, они сами тоже удивились. Биз эч кандай деле эч нерсе жасаган эмес, болгону көз айнек эле тагып жүргөн. Да, көз айнек эле тагынып жүргөн. Анан мен эч нерсе кылган жокмун деп айтканда, значит, врачтар айтыптыр да, что көз айнек жардам берген деп. Анан вот ошентип атам 100% после операции ушул айнектен, көз айнектен результат алды. Урматтуу телекөрүүчү, эгерде сизде дагы уйкусуздук болуп жатса, уйкуңуз качса, темселеп таң атканча үйдү кыдырып чыксаңыз уктай албай, анда мына ушул көз айнекти таксаңыз сөзсүз түрдө сиздин уйкуңузду нормалдаштырып берүүгө жардам берет экен. Сонун экен. Мына жандуу эффект түрдө өзүнүн бир ден соолугунан пайда тапкан мына ушул очки көз айнек аркылуу Айназик айым айтып берип атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Анан сиздерде дагы ушундай көздөн көйгөйлөр болсо, уйкусуздук болуп аткан болсо, мына ушул компаниянын сиздерге сунуштайбыз көз айнектерин. Анан бул жакта дагы калып кеткен биздин спирулина деп коебуз, азыркы учурда витаминдер. Ушул боюнча айтып кетсеңиздер көрөрмандарга. Бизде мындай коробкада 3 Эмне болгон учурда ичебиз? Ооба, кандай болгондо ичебиз айрым. Негизи иммунитетти көтөргөн го. То есть биякта мындай жок да, именно какой-то заболеваемость эмес, а полностью иммунитетти. Особенно биз могу коронавирустан кийин негизи эле аябай иммунитет түштү. Анан кышында ооруй беребиз, ОРВИ деген бар. Ошону бул болсо иммунитетти көтөрөт. Кичинекей балдарга да берсе болот, чоң пожилой возрасттагы да берсе болот. Бул иммунитетти көтөрөт. Бияктын составында микро и макро элементи. Ошо бул болсо баарына эметип, биякта аябай көп витаминдер бар. Б витамин бар. Составында аябай көп сонун состав аябай жакшы. Спирулина негизи эле интернеттен деле өзү врачтар айтат, спирулина ичкиле деп. Мен өзүм эртең менен вот обязательно ошо паста флакон ичем. Анан спирулинан 10 штук ичип туруп, анан ходьбага ошо стелки менен басам да. Анткени бул иммунитетти прям даже завтракты эле мындай ток жүрөсүң да, ким арыктайсы келсе, вот айымдарга постоянно эле ушундай го, арыкташ керек деп жүрүшөт го. Ошо спирулина аябай сонун. Өзү спирулина деген өзү эмне негизи? Спирулина бул водоросли, да. Спирулина болсо бияктан составында ошо, если биз көп менде сиздеки ачып көрсөтөңүз, ачып көрсөтөйүн. Лучше вам рассказать. Хорошо. Бул спирулина жашыл көрсөтөм. Ооба, жашыл түстө болот. Жашыл түстө болот. Мындайча айтканда деңиз азыктарынан алынган деп койсок болот. Ооба, биз бияктан фрукт, овощ көп жебейбиз да, ошону жесеңиз, ошону наполняет организм. Эң биринчи бул иммунитетти көтөрөт. Кесиптешим жыттасаң эмне жыттанат экен? Мындай чөп да, деңиз азыктарынан. Балыр жыттанат. Балдыр. Жыттанат.
Демек бул иммунитетти көтөргөнгө жакшы жардам берет экен. Кайра грипп болуп аткандарга жакшы окшойт э. Анан канча жаштан баштап балдарга ичиш керек? Мисалы биз кичинекей балдардын иммунитетин көтөрөбүз деп анткени бала бакчага барган бала 2 күн жакшы жүрөт дагы эле 2 күн ооруй берет, сасык тумоо боло берет, ырыктап кала берет, жөтөлө берет. Айрыкча жаш баласы бар энелер балдарын бала бакчага берип коюп эле анан бирок ар 2 күн сайын эле баласы жөтөлүп, мурдагып ооруй берет, жардам береби дегенин да. Же жаш бала иче албайбы? 12 жаштан башталат да. 12 биякта да жазылып турат. 12 жаштан 16 жашка чейин 3-4 таблетка ичиш керек. Запивая водой курс болсо 90 күн. Биякта негизи 3 банка да бизде, коробкасынын ичинде. Өз бир банкада 500 таблетка бар. И чоң болсо, чоң адамдарга мен где-то 7-8-10 чейин мынтип санабай эле ичип туруп, анан суу көп ичип туруп, анан ходьбага кетем да. Анан бул вообще сонун арыктаганга да аябай жакшы берет. Суу көп ичиш керек экен да? Суу ич бир күндө 2 литр суу ичиш керек. Саат сайын. Саламатсыздарбы? Бул компаниянын аниондук прокладкалары барбы? Анан кайсыл ооруларга жардам берет дейт? Мына ошол боюнча аябай как раз ушу күтүп аткам. Анткени башка продукцияны колдонбосо, именно аял зат бул прокладканы баары колдонот. 12, где-то 14 жаштан баштап сыкыл келет да. Анан ушу прокладка болсо биздики мындай кейс болот. Биякта 19 ичинде получается. Ежедневкадан 5, дневнойдон 4 и ночной 4, дневной 10 и ежедневкадан 5 болот. Биз бул нерсени уят дешибиз мүмкүн, бирок бул кайсыл бир ооруларга, айымдардын көйгөйлүү маселелердин бири десек болот да. Гинекологиялык ооруларга жардам береби? Буну мен уят деп да ошо кээрлер ушу аял зат эмтет да, бирок бул мен аябай сунуштамакмын. Анткени мен конкретно айта албайм, бирок магазинский жанагы прокладкалар даже интернеттен көрсөңүз, ал болсо вторичный сырьёдон жазылат да, то есть пластиктен жазылат. Анын баарын мен азыр айтсам прям аябай көп убакыт кетет, бирок именно биздин прокладка болсо первичная, это ушу упаковкасында боюнча дагы могу жерден көрсөтөм. Знак бар, могу жерде бар. Бул первичный 100% хлопок первичный сырьёдон жазылат. То есть муну баштан даже ачканда бүт жазалган баары жазалган. Бул даже сертификат халал бар. Муну көрсөтүш керек, эксперимент убакыт жетпейт го, бирок эң биринчи айтам, бүт гинекологический цистит, бизде вообще көп ошонун баарына жардам берет. И аппарат менен да биз текшере алабыз. Негизи эмеде рынокто аябай көп айтышат, анион бар деп. Мен азыр бат көрсөтүп коеюн, мындай чип менен көрсөтүшөт. Башка фирмалардан аттарын айта албайм, бирок муну болсо анион барбы, на самом деле ошондой анион тестер менен текшерсе болот. Бизде анион менен текшере алабыз. Өзүбүздүн официальный офиске келсе. Циститке жардам берет экен демек. Циститке да жардам берет, миомага да жардам берет, молочницага да жардам берет. Любой жана воспаление аязатта болсо ошого эметет, жардам берет. Гинекологиялык оорулар деген заболеваемость бар. Эркектер даже биздики дневной ночной кийишет. Анткени биякта анион бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, чалууңуздарды кабыл ала албайбыз. 210 абонентти дагы чалып жатасыз. Болгону биз сиздин билдирүүңүздү гана, катыңызды гана кабыл ала алабыз, сөз түрүндө гана жазып жибериңиздер. Эфирде биз сиздердин чалууңуздарды кабыл ала албайбыз. Эми стелки боюнча кайра сурайын. Чында бул жактан анткени суроо бар экен. 702 абонент жазыптыр. Мен белим ооруп барбаган жерим калбады дейт. Мен ошону айтып бере аламын, айтпадым. Мен өзүм 2019-жылдан бери ушу грыжа аябай 3 грыжам бар, 2 протрузия шейныйда бар да. Анан операция кыл деп врачтар сунуштаган, бирок мен болсо операция жок эле. Мына 2,5 жылдан бери жакшы эле жүрөм. Андан тышкары бизде ошондой сонун аппарат бар. Болсо БМ деген аппарат, жанагы Данияр коллегабыз айтып кеткендей, бизде оборудование, техника бар дегенде, ошо биринчиси ошо БМ деген бар. Бирок бул БМде специалисттер жасайт. Бул перчатка менен, биз көрсөткөнбүз да. Момундай перчатка кийип алып, жасаганда именно позвоночниктен спазмы деп коет го, ошо спазм баарын жоготуп, ошо баспагандар 1-2 сеанстан эле басып кеткендер бар бизде. Анткени мен өзүм ошо позвоночник менен уже канча жылдан бери ооруйм. Ар жарым жыл сайын мен лечение кылчым. Азыр Кудай шүгүр, ошо если ким бели ооруса, кимдин грыжа болсо, мен
сунуштайт болчумун ушу стельки менен анан биздин ошо массаж алганга. Айрыкча бел ооруганда көп жерге барасың, кесиптешим. Кастаправт, тарга барасың, мануалисттерге барасың, массаж аласың, анан остеопаттарга барасың, анан дагы кинезиологторго барасың. Иши кылса, ушу белимдеги грыжам жок болсо экен, операциясыз эле жакшы болсо экен деп. Эң оболусу белдеги грыжага караганда моюндагы грыжа коркунучтуураак экен. Дарыгерлер дагы операция белге жасаса, моюнга көпчүлүк учурда жасабайт экен да. Эгерде сизде моюнуңузда грыжаңыз болсо, протрузия болсо, сөөктөр, омурткадагы сөөктөрүңүз жылып кетсе, анда мына ушул стельки жардам берет экен. Мен өзүм результатымды айтып атпаймынбы? Мен кайсы жарым жыл сайын ушундай көп акча берчим, жөн эле 30 миңге чейин чыштачымын. Анан ал болсо спазмга эле блокировка деп коет. Ошону снимать этчи, жарым жылга эле жетчи. Анан кичине айтып кетсем, ошо межпозвоночныйга бутка берет. Ошон үчүн бут баса албай, ооруйт, отура албайсың. Грыжа ооруган адам, наверное, түшүнөт болуш керек. Баса албайсың. Суроо бар экен. Саламатсыз 887 абонент жазыптыр. Саламатсызбы? Кутмантаңыз менен мүмкүн болсо очкинин пайдасын, баасын кайрадан айтып кое аласызбы? Сураныч дейт. Көз айнек кайсыл ооруларга жардам берет? Анан баасын айтып коюңуздар. Айназик айтып кетти. Айназик айтып коюңуз, келиңиз. Саламатсызбы? Көз айнек, катаракта, кимдин көзүнөн жаш чыгып атса, көзү кызарып атса, любой көз ооруга жардам берет, потому что у нас очки анион менен, графен менен, ошондо бул күндүн ультрафиолеттен да сактайт. И самый биздин фишкабыз вот оправасында. Оправасы графен менен анион жыйрылып жасалган. Анан биздин кесиптештерибиз айтып кеткендей эле, муну кийгенден кийин анион X10 болуп көбөйөт да. Ошондо кан тамырлар иштеп баштайт, ошентип көзгө жардам берет. Кан айлануу жакшырып баштайт. Ооба, 4950 сом. Дагы кайсыл ооруларга көз оорудан башка? Бияктан болсо даже гайморитке жардам берет. У кого может кулактары ооруса да, ошонун баарына бул радиус алган бүт жардам берет. Эми биз кесиптешим экөөбүздүн көзүбүз жакшы көрбөйт. Экөөбүздөн көз айнек тагынабыз да. Кесиптешимдики -3 болсо, меники 3,75 дегендей. Кесиптешим экөөбүз дагы эми ушул көз айнекти таксак, көзүбүздөгү минус азаябы? Анан сиздерге келип, мисалы, минус мынча болчу бизге келгенде. Мынча болду деген жыйынтыктар барбы? Бизде аябай көп жыйынтык, бирок биз сразу айтам, биз болсо келип айтат да, силерде дарыгерлер барбы? Мына как раз даярдап койгон, мен ага айткыча, анан сейчас приготовить. Бизде болсо диагностический центр эмес. Келер айтат да, силер бизге диагностика кылып бересиз. Биз айтабыз, барып оптикадан жана 200 сомго эле түшөсүңөр. Анан жарым жылдан кийин барсаңыз, кайра эле ошо оптикага барып көрсөтсөңүз, результат именно прям 10, 20, 30%ке прям аз көрсөтүп берет да. Кыскача мүмкүн Кыскача, убакыт азайып баратат. Кесиптешим көз айнек тагыңыз келип кетти. Ооба, көз айнек тагыңыз келип кетти бирден кийин. Обязательно, потому что азыр кичинекей балдар, могу детские очкини мен сунуштайт болчумун, өзүм 2 кичинекей балам бар. Негизи эле биз айтабыз көрбөй, телефон көрбөй десек, по-любому бир хотя бы жарым саатка мама берчи дейт да. Ошон үчүн ушундай детский бизде 7 жашка чейин сонун бул кара, анан розовый очки бар. Ушуну сунуштайт болчумун. 4950 сом, бул в принципе аябай эле мындай доступный ба да. Эгерде биз, мисалы, мен балама көз айнек ала турган болсом, ошол минусуна, минус деген эми көзү алысты жакшы көрбөйт. Мисалы, эгерде сиздин же уул кызыңыздын көзү алыста автобус келатканда номерин көрө албасаңыз, же болбосо доскада жазылган жазууну алыстан жакшы окуй албасаңыз, көчөдө басып баратканда дагы алыстагы жазуулар окуй албасаңыз, анда көзүңүз минус болгон болот да. Мына ушундай, эгерде мен баламдын көзү минус болсо, окуучу бала болсо, анан мен баламы алып берсем, жок дегенде канча ай тагыныш керек? Мисалы, обычный эле жөнөкөй эле минуска жазылган дарыгерлер жазып берген рецепт менен барып алсаң дагы очки аз дегенде 4000ден 7-8-9 миңге чейин болот да. Тура. Канча убакыт тагыныш керек? Мындай да,
бул лечебный эффект менен если тагынам десеңиз, анда эртең менен кийип, жана айтпадымбы, кечке чейин тагыныш керек. Если жөн эле көзү жакшы эле болсо, защита ушу ультрафиолеттер жада көрсөткөндө, анда телефон аркылуу жарым саат эле беребиз да биз ата-энелерибиз, ошого эле бериш керек. Но кичинекей балдардыкы бизде результаттар бар, именно даже косоглазиялар бар, кичинекей балдардыкы ошондо түздөйт. Именно бизде жарым жылда прям сонун результаттар бар. Ал живой видеодо бүт бар. Жарым жыл тагынганда косоглазия Дагы оңолгондор бар. Минустар, допустим, азыр биз мынтип айтабыз, бизге аябай көп адамдар келет да, барып ошо любой оптикадан диагностика кылыңыз дейбиз. Ошо эле жарым жылдан кийин кайра ошо эле оптикага барып туруп результатын алып келгенде бизде до и после деген бар да. То есть минус если 3 болсо, минус 2 болуп калышы мүмкүн. Это еще зависит, биз билбейбиз да адам кандай тагынат. Если кээде, например, бизде Аделя деген кыз бар, ал болсо минус 2,5 болчу, аныкы 0,05ка түштү. Ал болсо даже тамак жасап атканда чечпей кийиптир да. То есть жатарда эле чечип, эртең менен кийет. Вообще даже тамак жасайбы, үй жинайбы, постоянно кийип. Ошондой сонун результаттарга жеткен. 2,5 айда эле. Косоглазия деген, эгерде урматтуу көрүүчү, балаңыздын же өзүңүздүн иши кылса кылыр көз деп коет, Ооба. Кылыр көз болгон болсо, караганыңда көзүң баягы түз көрүнбөйт да, кыйшыйт көрүнөт. Бир караганда эме болосуң да, оңтойсуз болосуң го, көзүң кылыр көз болуп атсачы. Ал көздүн көрүүсүнө дагы таасир берет. Ошол эле учурда өзүңчө башкалардын жанында көзүңөн уялып, ыңгайсыз дагы болосуң. Мына ушул көйгөй болсо, анда ушул көз айнекти таксаңыздар болот экен. Бизге болсо бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып баратат. Эми сиздерге эркен микрофон берели. Кыска нуска теле көрүүчүлөргө кайрылуу жолдоп, социалдык баракчалардан эмне дейбиз сиздерден телефон номериңиздерди калтырсаңыздар да болот. Мен айтып коеюн, анан Айназик коштук да. Биз болсо негизи мен ошо финансист болгондо иштеп жүрчүм да, бирок бул компанияга мен келгеним ушу стельки эле болуп калган. Азыр болсо бизде 60 наименование продукт бар. Бул полностью ден соолукка пайдалуу. Ошон мен айта албайм, мону сунуштайм деп, бизде сонун каталог бар. Өзүңүз келсеңиз биз презентация кылып беребиз. Биздин офис болсо Разакова 4-тө, бизде официальный офис Кыргызстанда, это бизде Бишкекте, анан Ошто бар. Келип көрсөтсөңүз биз баарын уже детально түшүндүрүп беребиз да. Маалыматтарды беребиз. Айназик айым. Мен дагы бул жака жаштыруу эле ден соолук аркылуу келдим деп айтып калбадымбы? Өзүмдүн ден соолугум аркылуу и баламдын, кызымдын, чоң кызым особая, ошол кызымдын ден соолугу аркылуу да келдим. Аябай жакшы результаттарды алдым. Баарыңыздарды чакырам. Ошол кесиптешим айткандай, Разакова 4 Бишкекте адреске келип, информация, маалымат алып кетсеңиздер болот. Мына көрөрмандар, мына ушинтип бүгүн дагы өзүбүзгө пайдалуу болгон ден соолукка кам көрүүчү мыкты меймандар менен маек курдук. Ар дайым ден соолукта бололу. Ооба. Урматтуу теле көрүүчү, бүгүн бизде конокто Вие Дайлар аралык ассоциациясынын аймактык директору жана финансист Айгерим Каратаева, ошондой эле мына ушул компаниянын ассоциациянын директору Айназик Нуржанова бүгүн бизде конокто болду. Бир дагы көрүүчүбүз оорубасын, ден соолукта болуңуздар. Кийинки эфирден жолугушканча аман болуңуздар. Рахмат.